Өлкөдөгү 7 университет академиялык мобилдүүлүк программасы боюнча меморандумга кол койду. Бул тууралуу Билим берүү жана илим министрлигинин маалымат кызматы билдирди. Билим берүү жана илим министрлиги билдиргендей, меморандумга бүгүн 27 мартта жогорку кесиптик билим берүү системасына биргелешкен Сереп анализ жыйынында кол коюлган. Меморандумга кол койгон жогорку окуу жайлар ортосунда студенттерди алмашуу программасы иштеп, студенттер жогоруда аталган университеттердин биринде жарым семестр билим алуу мүмкүнчүлүгү түзүлөт. Алар Баткен мамлекеттик университети, Бекмамат Осмонов атындагы Жалал-Абад мамлекеттик университети, Касым Тыныстанов атындагы Ысык-Көл мамлекеттик университети, Ишиналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университети, Сатыбалды Нааматов атындагы Нарын мамлекеттик университети, Мырзабеков атындагы Ош мамлекеттик университети жана Талас мамлекеттик университети.